Кудайым буюрса, ушул биздин азыр Кунлун курулуш компаниясы менен баштап аткан жумушубуз ийгиликтүү болот, жемиштүү болот деп ойлойм. Буюрса, аябай сонун болот. Биз тараптан кандай гана жардам болсо, биз даярбыз. Документация жагын биз полностью көзөмөлдөп бүтүрүп беребиз. Кечээ күнү Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары Камчы Ташиев менен жолуктум. Ал кишиге сиздердин курулуш компанияңыздар жөнүндө айттым. Ошол жаңы курулуш конушун, жаңы конушту «Эки дос» деп атайлы деп айттым. 这个再加上在这个新社区提了个名字叫两个朋友，эки дос。很好很好。 Эми Кудай кааласа, ушул 1-июлга саналуу күндөр калды. Сиздер менен иштеп, сиздер менен таанышып, ушул дос болуп, тууган болуп, эки мамлекеттин ортосунда достук, бул баардыгы биздин урматтуу президентибиздин, Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпиндин, биздин урматтуу президентибиз Садыр Жапаровдун, урматтуу президент Камчыбек Ташиевичтин эмгеги деп ойлойм. Кудай кааласа, бул биздин биринчилерден болгон кадамыбыз деп ойлойм. Абдыкадырова, Наваи, Көкүмби, Жоопаз, Жумабаева, ушул беш алты көчөдөгү үйү бузулуп кеткен жарандардын баарын ошол жака көчүрөбүз. 现在就刚刚市长所说的这五条街道的市民， Анан эми ушунчалык кооз болуш керек, жанагы эме болбош керек да, мындай эптеп эле суруп койбой, кооз, абдан кооз, татынакай конуш болуш керек да. 新社区必须得搞好，要弄得。 Сиз бул жигитке айтып коюңуз, менин тууганыма, господин Вангачы. Азыр биз элге азыр айтып атам да мен, Кудай кааласа, буйруса, сентябрдын этектетип көчөсүңөр депчи. Ошого азыр бизге сентябрдын этегине 280 квартира дайын болуш керек. Элди 280 үй бүлөнү ошого апарып киргизип коюш керекпиз. Келгениңиздерге чоң рахмат. 欢迎来我市。 Бул эч сарсанаа болуп, кыжалат болбосун. Бут тосуулар болот, акча сурайт. Булар эми ушуну көнүп калган да, эметип, ушул эме мамлекеттерге барсаң, акча сурайт экен депчи. Андай жок, айтып кой. 你也不要有担忧别人阻碍或者有人过来要钱这些问题。 Кечээ Камчы Кыдыршаевичти айттым агачы, ошо келген компанияны жакшы карагыла деди, эч ким тийбесин, препятствие болбосун, жолтоолор болбосун, бут тосуулар болбосун деди. Жакшы иштесин, ал шаарды курганы, шаарды, жаңы шаар курган алып келет деп айтышты. 昨天将军也说的是，照顾好这个企业，不要让他们有其他人的阻碍。这个你放心，我们只要一过来，后面跟着很多企业就会不断的进来。 Андан сиз сарсанаа болбосоңуз, биз ушул боюнча өзүбүз келгенден сырткары дагы аябай көптөгөн фирмаларды алып келип атабыз дейт. Окей. 感谢感谢市长和市政府的对我们支持。 Ушунча жакшы жардамдарды берип атасыз, өзүңүз убактыңызды.